Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Баткен телеканалы түз эфирдеги берүүлөрүн улантат. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө биз Баткен Иман Нуру кайрымдуулук коомдук фондунун ишмердүүлүгү тууралуу сөз кылабыз. Албетте, бүгүн биздин студиябыздын коногу бар. Сиздер менен тааныштыра кетейин. Бүгүн бизде конокто Апыз Кочкоров, Баткен Иман Нуру кайрымдуулук коомдук фондунун директору. Саламатсызбы, агай, студиябызга кош келипсиз. Саламатчылык. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели, биздин көрсөтүүбүз түз эфирде жүрүп жатат. Эгерде бүгүнкү ушул Баткен Иман Нуру кайрымдуулук коомдук фондуна сиздин суроолоруңуздар болсо, WhatsApp номер аркылуу суроолоруңуздарды узатыңыздар. Биз болсо сиздерден келген суроолоруңуздарга толук жооп алып беребиз. Биз болсо маегибизди баштайбыз. Анда эмесе Апыз агай, бүгүнкү күндө ушул Баткен Иман Нуру кайрымдуулук коомдук фонду ушул көп жылдан бери өзүңүздөрдүн ишмердүүлүгүңүздөрдү жүргүзүп элге жардам берип келесиздер да, бүгүн дал ушул сиздердин ишмердүүлүгүңүздөр боюнча сөз кылалы деп чечтик. Ушул сиздердин уюму фонд кайсы жылы, кандай максатта, кимдер тарабынан уюшулуп калды эле, ошого токтоло кетсеңиз. Биздин ушул фонд төрт түзүү көптөн бери эле менин жүрөгүмдө көп келген маселе болчу. Ажыга барганда ошол жерде өзүмө максат кылып, дуа кылып, Аллахтан тиленип ошол максат кылып койдум. Анан бул фонддун документтерине тоорлап, каттоодон юстициядан өткөрүү бир топ катталы экен. Жылдын аягына чейин жазылып, 18-нчи жылы 3-чү декабрда биз юстициядан каттоодон өттүк. Буга түрткү болгон бир топ окуялар бар. Эң негизгиси ошо адам баласы адам болуп жаралгандан кийин ошо Аллах субхана таала айтат, силердин эң жашыңар бирөөлөргө пайдаң, ким бирөөлөргө пайдасы тийгендер дейт да. Мен ата бабаларыбыз ушу бай болуп өткөнүнө карабастан ошо 76-нчы жылы Баткенде Кык деген жайлоо бар. Ошолдо Түзбел деген жерде биздин бабаларыбыз Батыркан менен Эшимкан орустар атып кеткен. Андан кийин ошо өз атам совет бийлиги жаңы орношкондо ошо бүт мал мүлктөрүн тартып алып, Мулла Садык Казы деген чоң атабыз бар, аны кулак кылып айдап ошо Новосибирскиде түрмөдө өткөн. Анан эми оор турмуштар болуп, адамдар аябай кыйналып турмуш кылган. Мага бир окуяны гана айтып бергени түшүнүктүү болуп калды. Ошо Кокон шаарына бардыңыздар, билесиздер, Баткенден 70 километр алыста турат. Ошо Кокон шаарына барып 20 литрлик канистрге керосин алып, ошо керосинди желкесине көтөрүп жөө келип, ошо Баткендин айылдарын кыдырып, ошо керосинди сатып тиричилик кылган күндөр болгон экен да. Анан мен кичинемде дагы ошол атам Морукчан болуп, үй бүлөбүз кичине тартыш эмеде өстүк. Ошондо сөзүңүзгө аралчы, бир аз үнүңүз катуураак макул телекөрүүчүлөр жакшы укпай калбасын. Ошондо мен 4-чү класста окуп жүргөндө кимдер экенин билбеймин, бирок мугалимдер бизди 4-5 баланы магазинге ээрчитип барып, мага ошол бутка кийчү туфля 4.5 сомго туфля алып берген да. Ага чейин эми биз жаш кезибизде жетишпегендиктен жазында жылаң аяк жүрчү элек, кышында керзой өтүк кийчү элек. Ал туфлини кийип алып жөн эле асманга учкандай болдум да, сүйгөнүмдү айтпаңыз ушуна кылып туруп. Бул эсте каларлык окуя болду. Андан кийин мен мектепти бүтүп атканда ушу окууга барууга каражат жетпей, бир тууган агам айыл чарба институтунда студент болчу, атам Оорукчан болчу, анан ошо жетишпестен мен аттестатымды көтөрүп ошол кездеги райондун аткаруу комитетинин төрагасы Сагыналиевдик кеңге келип, ал киши мага 30 сом жардам берип окууга кеткенмин да. Окууда жүргөндө бир колхоздун бухгалтери барып туруп, ошо окуп атат экенсиң менден деп туруп 10 сом акча берген. Ал жүрөгүмдө калды ошону.
Ondan kiyin mana 2005-nji жылы мен улум Кочкоров Асан деген Швейцарияга көз специалисттиги боюнча докторантурага кеткен. Ал жерде баргандан кийин Батыл келип калды. Анан мен сурадым ага. Бу Баткенге барып келгенде эле Бат келип калып турсаң, бу эмне үй бүлөңдү сагынып кеттиңби десем, башын кашылап, уялып жооп берди. Мен менен бирге ошо докторантурада окуп аткан бир немец Асан каникулда эмне кыласың деп сурады дейт. Мен айттым ошо телевизор көрүп жатам, китеп окуйм, эс алам десем, 10 күн ошентип эсип алып жатасың го дейт. Ооба десем, үйгө барып келди, же үйгө барып келсем 2 айлык стипендиям кетип калат, мен 2 ай жашашым керек деп айттым дейт. Анан кетти эле, жарым сааттан кийин келип мага Женева, Москва, Москва, Бишкек, Бишкек, Москва, Москва, Женева барыш келиш билетти колума карматып койду. Асан, бул мен сенден сага билет кабыл албасаң кабылым, барып кел, мен барып бир мунун акчасын кайра албайм, күйүп кетет, барып кел деди, сүйүнүп келе бердим мен. Мен аябай сүйүнгөнүмдү айтыңыз ал учурдагы. Анан ошо көрбөгөн немиске кыргызча кат жаздым, барып которуп берди, ыраазычылыгымды билдир деп. Бул окуя болду. Андан сырткары эң бир таасирдүү окуя бизде мына Баткенде Чынарбакта мечит курулган. Риза Султан деген Арабиядан келип бирөө мечит курган. Анан ошол мечитти открытиясына келгенде, ачылышына аксакалдарыбыз ал сүйүнүп турду да, ушунча адам көп келди, элдер намазга көп келет экен, жакшы болду деп турса, мечитиңиз жакшы болбой калды, бизде Баткенде кышында суук болот, асты бетон болуп калды, суук деп жерди тепкилеп көргөзгөндө мындай бир көңүл чөгүп, мунун баары проектте көрсөтүлгөн болчу деп, анан кийин мен баарыбир бүтүрөм деп 20 күнчө ушу Баткенде жүрүп, өзү полду теплый пол кылып, жана 5-200 миң сомдук кондиционер алып келип коюп, ушинтип кыйналып ошо бүтүрүп жүрсө, биздин элдер эми жанагы жардам берсе, бул жардам бере берет экен деп, ал өзү бизнеси деле жок экен, өмүр бою акча жыйнаптыр да, летчик экен, пенсияга чыкканга чейин жыйнап, ошону пенсияга чыкканда алып келип ушу куруп атканда, ушу биздин адамдар, жетим балдар бар, ошого жардам бербейсиңби деп сурангандан Карап агайылына бардык дейт. Молла Мансур айтып берип атат мага. Мен бул окуяны өзүм көргөн жокмун, бирок Молла Мансур мага айтып берди. Анан барганда бир үй бүлөдө 3 жетим бала бар экен дейт, ата энесинен ажыраган. Анан ошол балдарды кучактап алып туруп аябай ыйлады дейт, ыйлап Аллахка жалынып дуа кылды дейт. Эй Аллахым, буларда эмне күнө, ушулардын ден соолугун чың кыл, өмүрүн узун кыл, рыскыларын палуан кыл деп аябай жалынып дуа кылып, анан кийин Сауд Арабияга эжесиге звонок кылды дейт. Эже, мен мынау жетим балдардын алдында турам, ушуларга жардам берейин десем карыз болуп калды, мечитти бүтүрө албай атам, сиз ушуларга бир 200 доллардан айына берип туруңузчу, салып туруңузчу, мен иштетчайын деп анын эжеси менен суранып, эжеси азыр акча салып атат дейт да. Анан ушул жерде мага ой келди да, эми бир Арабиядан келген бир тууганыбыз жери каякта жатат, келип ушул канча жардам көрсөткөнүнө карабастан биздин ушундай ата энесинен ажыраган балдар үчүн канчалык переживать этип, канчалык аракет кылып атат да, өзүнүн акчасы жок болсо да. Биз ошол балдардын атасы өткөндө жаназага катышканбыз, энеси өткөндө жаназага катышканбыз, бирок көчөдө көрсөк, бул ата энеси өткөндө жүдөп калыптыр деп эле өтүп кетебиз да, андан ары ошо жардамдашыш деген бизде жок. Мен айтайын десем, ошол айылда 10 000 эл жашайт, бир сомдон чогултканда 10 000 сом акча болот бир айда да, ал ширинке да бербейт бир сомго. Азыр ошону чогултуп, ошо жанаша жашаган кошуналар бар, көчөдө жашаган эл бар, дегендей тууган уруктар бар, ошолорду биз ушундай акыбалга жеткирбей карасак
жардам берсек, өзүбүздүн көкүрөгүбүз таза болуп, Аллахтын алдында дагы ошо акыретке барганда дагы бир дасторкон менен барат элек коюп, соопчулук иштерди кылсак деген ойлор пайда болуп, анан ошо жана башында айтып кеткендей, ушул ишиме жардам берген деп туруп, ажыда дуа кылып, анан келип ушул мени түздүк. Түзгөндөн кийин 3-чү декабрда түзгөн болсок, ошондон кийин эле 14-чү декабрда 9 ушундай ата-энесинен ажырган балдарга сүннөт тоюн өткөрдүк да. Мына жерде Алтын каз деген кафе бар. Анан ал мунун өзгөчөлүгү, биз ошол тойго бүт ошондой ата-энесинен ажырган балдарды бардыгына ушундай бир адамдарды чакырып, анан ошолордун туугандары менен чакырып, анан той болгон балдардан тышкары наркыларга дагы белек бешкек кылып, ошолордун бир көңүлүн көтөрүп, анан мен өзүмдү аябай бактылуу сездим да, ошол балдардын ушундай бир жүзүнөн албырууну сүйүнгөндүктү көрүп туруп, аябай өзүмдү бактылуу сездим. Ошо колумдан ушул иштер келип жасап атканыбызды ошентип эле андан ары башталып кетти. Кийинки өзүңүздүн жашооңуздагы окуялар себеп болуп ушул фондду демек уюштуруп калган экенсиз. Ооба. Ошо бизге жеткен маалыматтар боюнча дагы ушул сиздердин фонд ушул көптөгөн ушундай ата энесинен ажыраган балдарга дагы өкүл ата өкүл апаларды да чакырасыздар да, ошол боюнча дагы кененирээк айтып берсеңиз. Биз эми бул фондду түзгөндө уставды бекитип, устав каттоодон өтөт да, ошо ишмердүүлүк бир негизинен 3 багытта иш жүргүзөбүз да. Биринчи багыт бул жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар менен иштөө. Экинчи багыт ошол медициналык кызматкерлердин иштөө шартыны, жашоосун боюнча иш алып баруу. Анан үчүнчү эң негизги багытыбыз бул ушул ата энесинен ажыраган балдар менен иш алып барууда. Анан биз адегенде ушинтип кийинки жылы дагы 9 балага сүннөт той өткөрдүк. Анан кийим кечек таратабыз, акча таратабыз. Анан мындай бир ойлоп көрсөк, бул нерселер мындай бир убактылуу бир жолкудай эле көрүнүп калып атат да. Эми биздин бул балдар дайым ошолорго көмөк көрсөтүүгө муктаж да. Айрыкча бүгүнкү күндө эми Кудайга шүгүр дешибиз керек, турмуш оңолуп калган, курсагы ток, кийимдери бар. Бирок ошол балдардын тарбия жагына көңүл буруш керек болуп калып атат да. Эгерде ошол балдар негизи мындай жетишпегендикте тарбияланып өскөн балдардан мындай бир коомго өтө пайдасы тийген адамдар көп чыккан да. Ошол эле Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыз төрөлө электи атасы өткөн, 6 жашарында энеси өткөн, мына баардыгыбызга белгилүү Исхак Рызаковду караңыз, ал киши дагы ошол атасыз энесиз ошол балдар үйүндө тарбияланып, анан биздин коомубузга кандай мындай пайдаларды алып келди. Мына биз тарыхтан билебиз, мынабу Георгий Константинович Жуков деген маршал бар, маршал жеңиш маршалы деп коет. Улуу Атан мекенин согушта ал кишинин ролу чоң. Ошо кишинин атасындагы Георгийди Жукова деген кемпирдин үйүнө чөргөгө ороп апкеп бөбөк кезинде таштап кеткенин багып алган да. Мына эми алнын баласынан ушундай чоң кишилер, коомго пайдасы тийген кишилер болду. А экинчи жагы ошол балдар эгерде туура эмес чөйрөдө болуп калса, криминалдарга аралашып кетсе, жетишпегендиктин аркасынан анда коомго өтө чоң көп зыяндарды алып келип, бирөөлөрдү өлтүрүшү мүмкүн, бирөөлөрдү майып кылышы мүмкүн, же башка ушул турмушта биздин жашообуздагы көп жаман зыян нерселерди алып келиши ыктымал да. Ал башка балдарга таасирин тийгизиши мүмкүн. Ошол себептен биз мына өкүл ата өкүл эне дегенди ойлоп таап,
ойлоп тапканда биз тапкан жокпуз. Муну ошо Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам пайгамбарыбыз өзү ушундай жетим баланы багып алган, Искак Разаков багып алган. Жакында мен аябай сүйүндүм. Ошо Зууракан Кайназарова жети баланы багып алган экен согуш учурунда ошол. Муну Европа жактан эвакуация болгон балдарын ар түрдүү улуттагы балдарды багып алган. Анан биздин кыргыздын салтында деле бар өкүл ата өкүлөнө деген. Бирок биздеги бир аз өзгөчө, себеби үйлөнгөндөн кийин өкүл ата өкүлөнө болуп атат да. Бул деле жакшы нерсе, себеби ошол өкүл ата өкүлөнө кызга дагы, балага дагы мындай бир ортомчу болуп, нейтральный болуп эки жака тартпастан ошолордун турмушу бузулбастан кеткенге көмөк көрсөтөт деген ойдомун. А бирок негизи балдарга ата энеге муктаж, өкүл ата өкүл энеге муктаж бул ошо ата энесинен ажыраган балдар да. Аларга мээрим керек. Эми баягы төгүлгөн толбойт дейт, өз атасын эч ким алмаштыра албайт. Бирок ошондой болсо да, кичине болсо дагы ошо мээримин төгүп өз баласындай ошо эркелетип, чоңойтуп, жардам берип, үйлөп, жайлап, окуусуна жардам берип дегендей өстүрсө жакшы болот деген ойдо баштадык. Бир топ кыйынчылыктарды баштан өткөрдүк. Бүгүнкү күндө кечээ күнү 12 апрелде 45-чи өкүл ата өкүлөнөнү балдар менен өкүл кызы менен тааныштырдык. Андан бери мына көбөйткөн жок. 12 апрелден бери дагы эки балага өкүл ата өкүлөнө таап койдук. Эми азыр бизде максатыбыз ушундай болуп атат. Өзүңүздөр көрдүңүздөр Баткенде былтыркы жылы, андан мурунку жылдары кайгылуу окуяларды элибиз баштан өткөрдү да. Ошондо 2 жыл биригип 36, 63, 99 жараныбыздан айрылып калдык. Эми адамда кийим эскирсе, жыртылса, Аллах өмүр берсе, бир күн бүтүн болот экен, жаңы болот экен. Курсак ачса, бир күн өмүр берсе, курсагың тоёт экен. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет деп, алардын ким болорун ким билет. Бирок мына өтүп кеткендер, алар кайрылбайт. Аларга биз эч кандай жардам бере албайбыз. Болгону Куран окуп, аларга багыштап дуа кылабыз. Башка биздин жардамыбыз жок. Биздин жардамыбыз ошолордун үй бүлөсүнө жардам берүү да. Ошолор эми мындай карап көрсөңүз, мына элибиз ошол окуя күндөрү биягы Айдыркен, Кадамжай, Кызылкыя, Бишкекке чейин элибиз жолго батпай убап чубап качтылар да. Ошол эле учурда ушул жанагы 63 жараныбыз эң адамдын кымбат нерсеси бул өмүрү, жаны, ошо көкүрөгүн окко тосуп Кыргызстандын кыргыз мамлекетинин мындай бир чек арасын коргоп, бекемдеп, ошо элди коргоп, ошо бүтүндүгүн камсыз кылып чек араны ошо алар кайтыш болду да. Анан эми карап туруп өзүңчө дагы мындай биздин милдетибиз да булчу. Сөзсүз аларга жардам беришибиз керек да. Жөн эле ал баатыр болду, андай мындай деген сөз менен ал боло бербейт. Буларды өзгөчө баалашыбыз керек да. Мына мен эми жакшы мындай бир өзүм мен жекече мененем мына апрель баатырлары деп бир бийликке каршы ок аткан, магазиндерди тоногондор деле мындай бир даңкталып эме кылып жүрөт. Бирок алардын алдында 99 жылы, 2000 жылы Баткенди коргогон азаматтарыбыз кайтыш болгондор, мына кечеки мурдакы жылкы, андан мурунку жылкы кайтыш болгон ошо 99 жараныбызды кандай жардам көрсөтсөк да, кандай даңктасак деле аз деп эсептейм да. Ошол себептен алардын үй бүлөлөрү, жесир калган аялдары, балдары ошо кароого муктаж деп эсептеп бул иште. Анан менин максатым, биз азыр эми Баткенде эле жүргүзүп атабыз да бул нерсеничи. Ошону ошо бир Баткен району, Баткен шаарынан тышкарыдагы облусубуздун аймагында таркалса, анан кийин эми мына ошол кайтыш болгондор
Talas'tan bar, Çüy'den bar, Narın'dan bar, so, mamleket özdün barlık bulunmuşlarından bar da. Oşol jerde dağı men şu prezidentke elibizge mına kayrılığı dayardap koyduk. Şonu jönötüp oşol jerdegiler özdörü oşolordun baldarına ökül ata ökülene kılıp turup içine bir oşolorga jardam körgözsö biz razı bolot elek de aябай жакшы болот эле да ошол максаттарыбыз. Мүмкүндө ошондо ушул жана чек ара маселесин айтып өттүңүз. Ошол биздин фонд тарабынан ушундай элдерге кандайдыр бир жардамдар болсо керек, э? Ошого токтоло кетсең. Бунда биздин фонд көп деле жардам бере алган жокпуз. Болгону мына бул ошол учурда 100'den aşık, 104 vraç geldi de başka oblıstardan, rayonlardan geldi. Yani şu kelgen vraçlarga bizde batkende hiçbir şey de aşkana aş degen jok, ömet üstüne jok. Oşolorga oşol tamak aşını uyuşturup beriş boyunca iş alıp barıp, yet satıp berip başka kılıp turup, 30 000 som karjılap, oşolordu tamaktandırıp, oşolorga jardam berdik. Ondan tışkarı oşol kaçkın bolup, o jerde jaşap atkan ömelerge tamak jasap, aparıp berip, şu Aksay, Köktaş, oşolordan kelgendirge şu tamak jasap, aparıp berip, ушундай кылды эми бул эми баягы арзыбаган эле иштер десек болот бирок ошол учурда өтө керек болду керек болчу да ошол муктаждык анан ушул негизи эле сиздердин фонд кайсы бир эл аралык уюмдар дейбизби айтор ошондойлор менен дагы кандайдыр бир иш алып барып анан ушундай аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ушундай тоголок жетим балдарга дагы мындай жөлөк пул чегерүү боюнча дагы иштерди жүргүздү деп деген маалыматтар бар да ошол боюнча да айта кетсеңиз биз эми жанагы ИТАР деген анан түрктөрдүн бир коомдук фонду бар экен ошолорго муну эми жанагы соцзащитада иштегендер кылыш керек эле биз аларга чыгып алар менен таанышып анан мынондой мындай документтер керек дегенин ошо биздин кол астыбызда даяр да алар документтер бар ошолордун баардыгын копияларын жөнөтүп ошолор биз болгону документтерди даярдайбыз жөнөтөбүз алар кийин келип туруп өздөрү ар бир баланы сүрөткө тартып акчаларын кварталда бир жолу же жарым жылда бир жолу келип туруп ошо биздеги учуп турган балдарга акчаларын тапшырып кетет бул дагы кандайдыр бир мындай бир балдарга акчалай жардам деп эсептейбиз да анан ушул сиздер бир гана ушундай аз камсыз болгон үй бүлөлөргө же болбосо ушундай ата энеси жок балдарга гана жардам берип чектелбестен ушундай биздин ушул медицина тармагына дагы чоң жардамдарды берип келе жатасыздар да ушул акыркы маалыматтар боюнча ушул жакында эле ушул көздүн ооруларын аныктай турган аппараттарды алып келип бердиңиздер э ошол боюнча дагы маалымат бере кетсеңиз э ушул багытта дагы кандай иштерди жүргүзүп жатасыздар эмне үчүн ушул медицина тармагына дагы басым жасап жатасыздар мен өзүм саламаттыкты сактоо кызматкери болгондугума байланыштуу ошо медициналык кызматкерлердин ишинин оордугу жоопкерчилигин аябай жакшы билем да өтө оор шарттарда иштейт мына ушу милиция кызматкерлери анан кийин ушу укук коргоо органдарында иштегендер анан ушу саламаттыкты сактоо тармагында иштегендерди күндүн кайсы убагы болбосун чакырып иштеткенге болот да алар ушу бул баягы бизде көбүнчө кыз келиндер иштейт үй бүлөдө дагы бир топ проблемаларды туудурушу мүмкүн ошого карабастан мына иштеп атышат кече күнү тополоңдордо дагы эч бир медициналык кызматкерлер башка жака кеткен жок да ушул жерде калып иштеп атты анан ушулчалык кыйынчылык иштерде иштеп жардам көрсөтүп анан пенсияга чыкканда же майып болуп калганда мындай бир жетишерлик көңүл буруу жок да аларга ошол себептен аз да болсо ушуларды карайлы деген максатта быйыл аны жасаган жокпуз былтыркы жылдарды ага чейин ушу аз камсыз болгон медицинада иштеп аткан пенсияда жүргөн кызматкерлерибизди чакырып
акчалай жардам берип, анан ошолорго сый тамак уюштуруп берип, бири-бири менен жолуктуруп, ошолордо ушундай иштерди жасап жүрдүк. Анан эми ооруп калса кичине бир ошолор бир жакшы шартта дарылансын деп Баткен областык бириккен ооруканасында бир палатаны VIP палата кылып, мебелдерди, керектүү эмеректердин бардыгын алып бердик. Жатып дарыланып атышат. Анан тышкары ушул бул эми медициналык кызматкерлерге эмес, жалпы эле облусубуздун калкына жардам болуп атат. Анткени мындай жакында биз көздүн оптикалык когеренттүү томография аппараты бул 44 000 доллар турат экен. Ошондо 3,5 миллиондон ашыгыраак болот, сомдо 3 миллион 700 000 болот ушундай. Мен эми анын курсу боюнча билбедим, примерно ошончо болот экен. Ошол аппаратты алып келип койдук. Анан бул аппарат жөнүндө өзүнчө деле иштей берсе болот эле, врач көрүп заключение жазып, анан оорулардын колуна дагы ошол тартылган сүрөттөрүнүн заключениясына аппарат чыгарып бергенди берели деп бир 20 000 сомго принтер да сатып бердим. Бул аппарат жанагы көздүн шиловый лампа деп коет, башка ошол аппараттар менен көздүн көрүнө турган бир жактарын эле көргөнгө болот да. Эми көздүн арт жактарына көз глазное яблоко деп коет, алмаз. Ошондон нар жагында сет жатка деп коет, көздү көрө турган нервтер эмелер. Анан алар зрительный нервге топтолуп, анан кетет. Ошолордун бүт бардыгын нар жагына сүрөткө тартып чыгарып бере турган аппарат да. Бул аппарат частныйларда бар, Бишкекте эки жерде бар, Ошто Авангард деген түрктөрдүн клиникасында бар. Анан мамлекеттик учрежденияларда менин билишимче жок, бирок биз Баткенге мындай койдук, оора болбосун деп. Анан алар ушу 2,5 000-3 000 тартат. Биз мен кече аппаратты тапшырганда биз гуманитардык жардам катары тапшырабыз аппаратты, бирок силер иштеткенде эми аппарат бузулушу мүмкүн, запчасы кымбат, ошол себептен кичине акча албаса болбойт дегенден, мейли, бирок баасыны 500 сомдон ашырбайсыңар деп келишимге ошондой кол койдук. Стационарда жаткан ооруканада жаткан оорулар менен медициналык кызматкерлерди бекир тартасыңар деп ушундай шарт койдук келишимге. Ошондой кылып туруп азыр аппарат иштеп атат. Заманбап, эң керектүү аппарат. Бул эң акыркы Япониядан чыккан аппарат. Чоң ыраазычылык билдиребиз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Сиздер Баткен телеканалынын эфиринде, түз эфирде Баткен Иманнуров кайрымдуулук коомдук фондунун ишмердүүлүгү тууралуу көрсөтүүгө күбө болуп жатасыздар. Суроолоруңуздар болсо узатыңыздар, биз болсо сиздерден келген суроолорго толук маалымат алып беребиз. Бизге келген суроолор бар экен, суроолорго да жооп бере кетиңиз. Көрүүчүлөрүбүздүн Иманнуров фондуна мүчө болуп, жеке адамдарда кайрымдуулукка катышса болобу деп узатыптыр. Рахмат, аябай жакшы суроо экен. Биз негизи бул коомдук фондто мен, эки уулум, аялым, ушу өзүбүз туугандарыбыз менен Кутасөөк дегендер бар. Анан ушу биз менен бирге ажыга баргандар бар. Анан менин досторум бар. Ошо биз жана башыда айтып кеттик, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар менен иштешебиз деп туруп, ошол 100 ашык Баткен шаарынын өзүндө биринчи группадагы майыптар бар экен да. Ошолорду ошо жанагы бизге мүчө болгон адамдарга биз бекитип бергенбиз, жардам берип атат. Ошондой адамдарга да, ар бир адамга бирден ошондой адамдарды бекитип бергенбиз да. Сиз деле келип туруп, колуңуздан келген нерсени берип мүчө болуп жардам берсеңиз болот. Чоң рахмат. Биздин мына бул эмеде биздин РСК банктагы счетторубуз турат. Келип туруп Иманнуров деп туруп ошол жерде счетко биздин эсепке акча төгүп кетсеңиз деле болот. Анан өзүмө кайрылса болот. Менин телефонум 0773-27-09-51. Ушул телефонго кайрылсаңыздар болот, кеңири сүйлөшсөк болот. Мына бизде дагы көп балдарыбыз очередьте турат. Өкүлө ата, өкүлөнө бизге таап бериңиздер деп, ошолорго ошо өкүлө ата, өкүлөнө болуп берсеңиздер аябай жакшы болот эле. Бизде дагы ушул боюнча суроо бар экен, ошого жооп бере кетиңиз. Өкүлө ата, өкүлө апа болуш үчүн
Kantip anan kimge kayrılış gerek de bu zatıdır? Hazır men telefonumda aittim. Bana kayrılsanızlar bulat. Anan eğer de telefonu unutup kola turgan bolsanızlar, men iştegen jumuşum Salamattık Saktoo Kızmatkerlerinin Kesipirliginin Oblastık Komitetinin Töregası bolup iştem. Bizim adresimiz Sultanmuratov Köçesi 35. Oşol jerge Profsoyuzdar Kengeşi dep turat. Oşol jerde Salamattık Saktoo Kızmatkerlerinin Oblastık Komiteti Kesipirliginin Oblastık Komiteti dep turat. Al jerge kelseňizler bolot. Arentir mynaw jaňydan salyngan übrelik dargerler borboru bar, CSM dep koýat. Oşondan ıldy tüşüp barsa oşol жерде тапса болот. Дагы бир калым тилек келтир сизге. Апыз агайга чоң ыраазычылык билдиребиз. Эч ким жасабаган жакшылыктарды элге жасап жатат. Ишиңизде ар дайым ийгиликтер көп болсун. Биз сизди сыйлайбыз деп узатыптыр. Ал эми дагы рахмат. Билдирүү бар экен. Өкүл ата, өкүл апага муктаждыгы канча жарам бар деп узатыптыр. Өкүл ата, өкүл апага муктаж азыр биз көбүнө утуру эске алганда бир эсепке алып атабыз. Бүгүнкү күндө бир 20'dan ашык такталгандар бар да бизге таап бер дегендер. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Анан ушул сиздердин фонддун демек каржылоосу дагы бул жеке өзүңүздөрдүн ошол жанагы айткан фонддун мүчөлөрүнүн негизинде эле каржыланат. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Биздин убакыт да соңуна чыгып баратат. Ошондуктан биз тараптан берилбей калган суроолор болсо же өзүңүз айта албай калган ойлоруңуз болсо сизге мүмкүнчүлүк берели. Эми мен жалпы элибизге ыраазычылык билдиремин. Кечээ күнү ошол Баткендеги болгон окуяда жалпы ошол мамлекетибиздин булуң бурчунан ушу Баткен элине бардыгы жардам берди да көңүл кош калган адам болгон жок эч жерде. Бул жакшы иш болду. Андан кийин эми мындай иштерди биз ушундай нерселер болгон учурда эле жүргүзбөстөн дайыма күнүмдүк турмушубузда күндө жүргүзүп турушубуз керек. Ошол себептен ушул менин каалоо максатым жана айтып кеттим ушул бизди көрүп аткан Кадам жай району, Лейлек району, Сүлүктү шаары бар, Кадам Кызылкыя шаары бар. Ошол жерлерде дагы кааласаңыздар өзүнчө уюштуруңуздар, кааласаңыздар бизге филиал болуңуздар. Биз дайыма даярбыз, барып методикалык жактан, материалдык жактан жардам көрсөткөндө даярбыз, барып уюштуруп, ушул иштерди алып барсак, бир Алланын алдында Аллага жаккан жакшы соопчулук иштерди аткарган болот элек. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп, ушу өзүңүздөрдүн ишмердүүлүгүңүздөр боюнча биздин жалпы телекөрүүчүлөрүбүзгө жакшы маек куруп бердиңиз. Ар дайым ушул сиздердин фонд элге жакшы кызмат кылып жүрө берсин, жардамга муктаж жарандарыбыз деги эле аз болсун. Коомубузда ар дайым ишиңизде ийгиликтер болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, Баткен телеканалы түз эфирдеги берүүсүн жыйынтыктайт. Аны мен Асылкан Мухаммадкызы алып бардым. Сиздер менен коштошобуз. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча аман туруңуздар.